Мен Рысалиева эженин лечащий доктору болом. Менин атым Рахат, фамилиям Калиева. Бул эженин азыр акыбалы оор, көп жылдан бери ооруган эже. Бул диагнозу тубаса порок экен. Мындан көп жыл мурда эле операция кылсак болмок. Анан ушундай каражаттын жоктугунан, өзүнүн кыйын абалынан жүрсө керек ушул убакка чейин. Анан операциясы да өтө оор болот, себеби аортальный клапанды алмаштыруу операциясы өтө кыйын, кыйын операциялардын бирине кирет. Силердин жардам бергениңерге чоң рахмат. Түшүнүп эжекебизге, кудай буюрса, анализдери чыкса, эртең бүрсү күнү, может, эмки жумада алабыз операцияга, анализдери жакшы чыгып берсе. Менин апам Рысалиева Акиза Мукамбетовна ошо тез ара ичинде операция керек деп, ушу «Элим барсын» фонду акча которгон. Ошо акча которулуп, больницага жаткан убагы. Ошо больницага бир жума жатат, бир жума даярдап, анан бир жумадан операция кылышат. Жүрөк оорусунан, порок сердца, врожденный порок сердца. Ошо клапандарын алмаштырып, ошо больницада азыр даярдап атат. Кудайым буюрса, бир жума, 10 күндүн ичинде операция болот. Ошо «Элим барсын» фондуна абдан ыраазымын, рахмат. Ушунча жардам берип, кыйналган учурда жардам берип, акча которуп, операцияга акча которуп бергендерине.